Хорика ассоциациясынын эксперти 2011 жылдан бери иш алып барып, мейманкана, ресторан жана бизнес адистери үчүн жогорку атайын маалыматтык аналитикалык бизнес журнал болуп эсептелинет. Сыйлык Хорика клуб тарабынан жыл сайын салт катары жүргүзүлүп келүүдө. Он экинчи декабрда Кыргызстанда туризм жаатында меймандостук индустриясын өнүктүрүү үчүн Хорика клубунун 2019 жылдагы тандоосу болду. Анда мыкты тамактануучу жай, мыкты салтанат борбору жана премиум классындагы мыкты ресторан, жылдын мыкты улуттук тамагаш борбору, мыкты мейманкана, бизнес отели дей койчу мыктынын мыктылары тандалып алынды. Баш аягы 90 жакын ишканат салышкан. Бир ай бою кардарлар тарабынан SMS добуш берүү менен жүргүзүлүп, соңунда 34 гана ишкана жылдын мыкты деген наамына татыган. Хорека деген бул хотел, ресторан, кейтерер болуп чечмеленет. Ушул Кыргызстандын туризм жаатында иштеп жаткан меймандостук индустриясын өнүктүрүү үчүн бул ассоциация курулуп ушул күнгө чейин ийгиликтүү иш алып келатат. Мыкты деп биринчи, экинчи, үчүнчү даражадагы наамдарды ала алышат. Эми бул ишканалар үчүн бир мотивациялык инструменти деп эсептесек болот. Жыл өткөн сайын уламдагы көбүрөөк ишканалар тартылып жатат. Кандай пайда? Эң биринчи бул пиар. Азыркы таймаш учурунда билесиңер, өзүңдү реклама аркылуу эмес, именно башка бирлердин ой пикири аркылуу билдиришиң керек да. 6-чы ирет өтүп жатканы бул иш-чарага маданият, маалымат жана туризм министрлигинин алдындагы туризм департаментинин директору Максат Дамир уулу биринчи ирет катышып жатканын баса белгилеп, Кыргызстандагы туризмди өнүктүрүүдө меймандост индустриясынын ийгиликтерине жана кемчиликтерине токтолуп өттү. Ушул борбордук Азия чөлкөмүндө ушул Бишкек шаары ушул эң көп ресторандар же болбосо кафелер жайгашкан шаар экенин да, негизиненчи бул аябай жакшы десек болот. Негизи ушу Бишкектин бир булуңбурчу жок да, ушул тамак аш жайлары орношкончу, баягы көчөдөгү тамактар же болбосо ресторандар, кафелер, кай жерге барсаң курсакты тойгузуп кетсе болчудай бир ушундай кызматтар көрсөтүлүп келет. Эми албетте ошол эле учурда дагы бизде дагы бир анча мынча кемчиликтер бар, анын баарын тең түздөп оңдошубуз керек. Негизи ушул бизнес өзү менен өзү аракет кылып иштеп атканда дагы бул жакшы нерсе, бирок мамлекет тараптан дагы биз азыр бир ушул ишкерликти, ушул жаатта ишкерликти дагы чыңдап, дагы бир алдыга кетиш үчүн биз эл аралык жанакы тамак аш стандарттарын, КАСП деген стандарттар бар, ошону киргизиш керек да. Бул баягы тамак аш коопсуздугу боюнча стандарттар. Анан албетте алдагы бизге ушул туризмден өнүгүшүнө дагы бир канча бир өзүнүн жакшы таасирин тийгизет. Ал эми 2019 жылдын Хориганын, жылдын мыкты ресторанын наамын Фрунзе рестораны жеңип алды. Жамаат өзүнүн атаандашы жок экенин белгилеп, улуттук колориттүү нукур азык түлүктөн жасалган тамактары жана ийкемди тейлөөсү менен өзгөчөлөнүп тураарын айтышты. Биз анчалык деле негизи күткөн деле эмеспиз. Биз баягы ишке ашып, аябай ишке берилип иштеп жүрө берип, анчалык деле биз эми аттанган деле жокпуз мындай. Негизи эле ресторан өзү мыкты, ошого татыктуу деп ойлойм. Ошон үчүн мындай айтканда, бир сөз менен айтканда, мыкты болгон үчүн ошон үчүн баягы биринчи орунду бизге берип жиберип жатат. Бир жыл мурда дал ушул выбор Хорика биздин ресторанда өткөн болчу, ресторан Фрунзе. Ошондуктан биз былтыркы номинацияларга катышпай калган болчубуз. Шаардагы башка ресторандардан таап же аябай кыйынга турат. Себеби дегенде Фрунзе рестораны уникалдуу. Уникалдуу. Биз өзүбүздөн Кыргызстанда өндүрүлүп, Кыргызстанда өстүрүлгөн, Кыргызстандан чыккан продукталарга басым жасап, ошол нерселерден гастрономиялык тамактарды жасауга аракет кылабыз да ар дайымчы. Бул жака бренд суусундуктар тамак аштарда коюлган. Ошондой эле Англиядан атайы идеяны сатып алып, Кыргызстанга биринчи ирет алып келип, популярдуулукка жеткен жаш ишкерлерди да көрүүгө болот. Сөз башынан болсун деп аларды кепке тарттык. Бул идея бизде 2,5 ай мурун биз 300 чөйүздө отуруп красная дорожка болуп аткан, ошону көрүп биз ушул идеяны Англиядан сатып алдык. Общий санасак 400 000 ашык акча кетти. Буюрса актап 300 000 ар бирибиз бирден алдык кайрадан.
Бизди кыргыз элибиз тандады. Биз буга аябай көп салымыбыз коштук, аябай көп убактыбыз кетти. Ак эмгегибизди актап, ошентип биз выбор хореяка катышып, бүгүн Кудайым буйруса утабыз деп абдан ишенебиз. Кыргызстандын болгон региондагы отелдер менен коомдук тамактануучу жайлар Хорика клубунун эксперттеринин жогорку баасына таттуу үчүн кардарларга болгон жакшы шарттарын түзүп келет.